Саламатсыздар, урматтуу Супертоо телеканалынын көрүүчүлөрү. Бүгүнкү маектеримдин коногу ырчы Алтынай Жайнакова жана анын уулу Орозбек менен бүгүн биздин студиябызга келип калыптыр. Кош келипсиздер. Кушак болуңуздар. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Дагы бир жолу кош келипсиздер. Маанайыңыздар жакшы? Ооба, бир аз эме башкача эфир болуп атат. Чоң толкундануу бар болуп атат, бирок маанай жакшы. Рахмат. Орозбек, маанай жакшыбы? Жакшы. Келсе мени жакындан таанышып өтөйүнчү. Канча жаштасың? Кайсыл мектепте окуйсуң? Келген энирек өзүң жөнүндө айтып берчи. 11 жаштамын. Мен Бишкекте окуйм, 103-чү мектепте окуйм. Каникул кандай болуп атат? Жакшыбы? Кайсыл жакка барып эс алып келдиң, Орозбек? Айылга барып келдим. Айылга бардың ба? Айылдан эмне кылдың? Иш кылдым. Иш кылдың ба? Айылда иш кылып келди балам. Чоң ата, чоң энелерине жардам берип келдим. Неге кызыгасың? Хоббилерің кандай? Эмне кылганды жакшы көрөсүң? Сүрөттү тарткандан жакшы көрөм. Дагы? Башка эчтеке кызыктырбайм. Жок, балам более мындай да, андай эмес, мындай башты иштетүү жагычы, бир эмелерди кандай жасалды, булар кандай болот, мисалы үчүн игрушкаларды элечи, булар кантип жасалган, эмне болот, ошол жагын көбүрөөк кызыктырат да. Бир программист сыяктуу тарапта ойто окшойт деп коем да. Орозбек, компьютер ойногонду жакшы көрөсүң ба? Анча билбейм ойногон. Бирок жакшы көрөсүң ойногонду, э? Анда мен сага компьютер ойногон жакка алып барбайынбы, э? Кандай дейсиң? Тобу? Жүрөкөбүз ойноп келебиз. Орозбекке кабинеттен компьютерден оюн коюп берип, студияга кайра келдим. Буга чейин Алтынай Жайнакова журналисттерге берген интервьюсунда мурда турмушка чыкканын, улуу бар экенин ачыктаган болчу. Бүгүн ырчы менен толуккандуу маектештик. Келиңиз Алтынай айым, бул 11 жыл мурунку кезге кайтып баралы. Ошол учурда сиздин бир берген маегиңизди айткан экенсиз, мени 17 жашымда ала качып кеткен деп, э? Анан ошол окуяны толугураак айтып берсеңиз. Сюрприз. 2 эсе көп интернет. Переходи на О тарифтеринде. Сенде дагы көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр бар. Көбүрөөк баарлашуу. Көбүрөөк көрүү. Көбүрөөк ырахаттануу. Жазды О мобилдик оператору менен тосуп ал. Негизи ал окуяны азыр толугураак айтканым туура эмес болуп калат да. Анткени азыр башка семьясы бар дегендей алардын дагы сезимдерин сыйлап, мен азыркы учурда мага айтуу туура эмес деп ойлоймун да. Биз жакшы эле мамиледебиз бири бирибиз менен, бирок ал адамды дагы сыйлап кененирээк айткым келбейт да. Канча жыл жашадыңыздар ушунда? 10 ай жашадык. 10 ай жашадык, бирок эми турмуш болбоду да. 10 айдан кийин эле эки башка жолго түшкөнбүз. Келиндик доор болду да. Ооба, ошол учурлардан болушунча сүрдүк. Эми жаш 17 жаштагы кызсың да, ал убакта көп нерсени түшүнбөйт экенсиң. Баягы тойду, тойдун эртеси эле баягы ак жолуктун өзүнүн башка сүрү бар экен да, ошону тагып алып эле ушундай бактылуу келиндик доорду сүрдүм мен. Разымын. Сиз ошондо боюнда болуп, анан ажырашып кеттиңиздерби же кандай болду? Мен барганда эле боюмда болуптур. Анан бала төрөлдү, 9 айдан кийин төрөлдү да, биз 10 ай жашадык да. Андан кийин эле бир аз эле болдук ал үйдө, анан кийин эле эки башка жолго түштүк да. Биздин көрүүчүлөр да билбейт болушу керек, ушунча жыл, 11 жыл балаңызды жашырдыңыз элден. Анан муну чыгарганыңызга эмне себеп болду, эмне түрткү болду деги эле? Мен баягы бир күчтүү бир психолог эжеме кайрылдым да. Кудай ошентип ошентип барып эле жолуктурду да, анан ситуацияларды сүйлөшүп отуруп, аны деле сураган жокмун, мен башка эле бир тема боюнча барып калгам. Анан кийин мындай карап көрсөм, мен баламы ачыкка чыгаргым келчү да, мен муну канчага чейин жашырам, турабы, эртең турмушка чыгам, ал учурда деле тойдо билинет, көрүнөт, ушул күндү, ушул интервьюну качан элге айтам дегенде, мен самачумун да, кыялымда жашачумун, күндө түндөсү кандай жашоом болду экен, келечек кандай болду экен деп ойлончумун да. Анан ошо баланы айтыш керек обязательно деди да, мен жөн эле элден корно эле жүрө бербин да, балама сөз тийип калбасын депчи. Анткени буга чейинки болгон ситуацияны мен жашоомдо өтө опурталдуу кылып кабыл алган экенмин. Анан эми сиз 10 ай жашадым дедиңиз, э?
сиздин балаңыз жаңы төрөлгөн. Сиз дагы 18 жаштагы секелек кызсыз. Анан ошол учурда баланы кабыл алуу кандай болду сиз үчүн? Ал учурда баланы эми мен өзүм ар жагыман Кудай ушундай балага жакын кылып жараттыр да, аябай мээримдүүмүн, балага ушунчалык эми төгүлүп турат да. Анан баланы кадимкидей эле балаң кылып эле кабыл аласың, бирок үйдө отурупчу болду. Ошол бир жыл мен атам энемдин үйүндө болдум. Ошол учурда баягы балалык энелик сезимдерди балага төгүп жашадым да. Андан кийин эле уже андай учур менде болгон жок. Аз болду да, себеби жумушуң бар, иштешиң керек, баланы багышың керек болду, өзүм жаш кызсың, туурабы? Ошол менен эле ушул күнгө жеткилдик да биз. Ошол учурдагы энелик сезимдер менен бөлүшсөңүз. Биринчи балаңызды колуңузга алдыңыз, көкүрөгүңүздө жатат. Кандай бир булчу энелер гана түшүнөт да бул сезимди, даже сөз менен азыр мен айтып бере албайм. Бул жашоодогу эң бактылуу күн, эң ушунчалык жашоонун маңызычы, жарк этип лампочка жанган күн десем да болот да. Андан кийин жашоо 180 градуска өзгөрөт экен. Мындай жашоодогу максат балаң үчүн болуп калат экен да. Сен артыңда ошол бала сен аркылуу келди, сен энесиң. Жашооңдо канча жашасаң дагы ошол бала сенин балаң болуп, татыктуу тарбия берип, карап, чоңойтуп, мээримиң төгүү бул башкача бактылуулук да. Негизи эми азыр жаратыңызды тырмашым мүмкүн, кечирим сурайм алдын ала. Бирок эми ал учурда, ала качуу учурунда негизи мыйзам катуу иштечү эмес. Аны билебиз. Анан бирок сизде деген мен ойлоп атам да, сизде ошол үй бүлөмдү сактап калсам экен, ошол бүлөм сактап калсам деген нерсе болду окшойт, э? Кетип калсаңыз деле болбойт беле? Ошол учурда. Ал учурдабы? Тагдыр экен го. Тагдыр ушундай экен да. Биз ал любой ситуация болгондон кийин ушинтсем болмок эле деп айта беребиз да, бирок биздин бешенебизге ошол нерсе жазылат экен эле, ошону көрүшүбүз керек экен эле, ошол менен жараткандын сабактарын алат экенбиз да. Азыр мен бул жерде отуруп алып болот эле тигинтет эле дегеним жаратканга каршы чыгып калган болуп калат да. Демек ошол нерсе мага ошол убакта керек эле. Ошол мен азыр бул нерсе мага мындай сабак берди да. Мен 18 жашымда турмушка чыгып, азыр ажырашып бир баланы тарбияладымбы, кийинки жашоомду Кудай буюрса жараткан ыраазычылыгы менен бактылуу жашап, күйөөмдү сыйлай ала турган болуп, кызматымды көрсөтө ала тургандай болуп, сүйүүмдү арнай ала турган болуп тарбияландым десем болот да. А мүмкүн кийинчерээк турмушка чыгып 2-3 бала болуп ажырашып калышы мүмкүн эле да, билбейбиз го. Мен бул нерсени ошентип сабак кылып калып алдым да жараткандан. Кандай болду деп айтчу, өзүң четтеп калган учурлар менде деле болду. Семьядан бир эле мен ушундай болдум. Неге мен ушундаймын? Неге мен ушундай тагдыр мага ушундай жазылып калган деген ойлор өтө көп болду менде дагы. Бирок адам жараткан мага ушундай жашоо бериптир да. Шүгүр, мен ыраазымын. Ошол ар бир кыйынчылык мен ушунчалык бактылуу күндөрдүн даамын татканды үйрөттү десем болот. Шүгүр кылганды үйрөттү. Ошол башка эчтеке дей албайм. Негизи эне макамын алгандан кийин эненин түйшүгү ушунчалык бир оор экенин сезебиз да, билебиз да ал нерсеничи. Анан жалгыз эненин түйшүгү кандай болот экен? Энелик ушул нерсечи, кээ бирлер айтып калат го, мен ушундай балам менен кыйналдым, тигиндей мындай болду депчи. Мен ушунчалык бактылуу эне болдум десем болот да. Себеби баягы балачы, бул жакта канча кыйналып атсаң деле, проблема болуп атса деле, баягы баланын кучагында да бардык нерсени унутуп каласың. Мындай башкача да бул мээрим, бул таттуулукчу жашоонунчу, бул бактылуулук башкача, муну кантип түшүндүрөм билбейм. Ошондуктан бул эне болуу оорчулук эмес, түйшүк эмес мен үчүн. Бул бактылуулук да. Кичинекей бул өзүңөн жаралган бала да. Бул башкача бакыт мен үчүн. Ошондуктан эгерде жараткан баланы берип атса, төрөш керек. Чындыгындайчы ушунчалык кыйналдым сөздөнчү. Азыр деле эстесем көзүмө жаш тегеренип кетет да. Ушунчалык жаман катуу сөздөрдү уктум. Негедирчи аны көтөрүү мен үчүн өтө оор да.
мен баяк күлүп өзүм тарсылдап жүрө берген менен баары жан дүйнөң аялдык эме го жүрөк назиксин. Анан эми андай ситуация болуп кетет деп деле өзүм ойлогон жокмун да. Ошол ситуация болду. Болгондон кийин ошол мен балам бар да. Мен кетсем, мен хорошо эл ушунчалык мен элге терс таасирин берип ушунчалык сөзгө калдым. Хорошо мен кетейин анда. Эми эмне деле кылат элем, элдин баары ушинтип атса деп карап туруп, балам эмне болот деп. Хорошо мен ата энем карайт. Анан кандай болот? Мен жок. Мен жок балам кандай болот деп киши атасына берген учурда деле балага эне керек го. Эл хорошо ушундай эме кылып алдым, жаман иш кылып алдым, ошол катачылыгым үчүн балама эне болоюнчу деп чечтим да. Ал катачылыкты кылып алып өзүм дагы кетип баланы дагы энеси калтыргандан көрө хорошо мен калдым, балама эне болоюн, балан ошол энелик сезимин бактылуу балалыкта жашасынчу деген чечим болду да. Бул балким сизге эми балаңыз бар кезде кичинекей кезинде ата энеңиз көбүрөөк колдоо көрсөттү да. Анан балким ата энеңиз колдоо көрсөтпөгөндө азыркы Алтынай боло алат белеңиз? Жок, мен ошол ситуация болгондочу атам үйдөгүлөр эчтеке деген жок да мага. Эчтеке дешкен жок, жок. Баягы коркосун да эми коркуп эме кылдым, эч ким эчтеке деген жок. Чалып кандай эмне болду деп кабар алышты да. А так урушуп эч ким эчтеке деген жок. Анан убакыт өткөндөн кийин атам чай ичип отурсак ушундай жакшы сөздөрүн сүйлөдү да мага. Сен мени ушинтип чоңойттум депчи. Ошолордун сөзү, ошолордун колдоосу жараткан мени ушундай сонун үй бүлөдөн кылып жаратып койгон да мен үчүн чоң бонус болуп кетти да. Жаман асан кайгылап калдым кечке ыйлап. Ошол сөздөр менин жүрөгүмө ушунчалык мындай суу болуп берди да ошол убактачы. Анан атама мындай кече күнү үйдө карап көрсөм атама чын жүрөгүмөн өзүнө деле бир ыраазычылык айтпаппын да. Эрке кыз болупчу, канча мындай биз башкача багып чоңойтту да атамчы. Эркелетип ошого ушунчалык атама ыраазымын. Кез кезде анча мынча урушуп койгон сөздөрүн эстеп алып эле өзүнчө таарынабыз го. Атам ушунчалык чын жүрөгүмөн ыраазымын. Ошол учурда мени ушинтип колдоп койгону үйдөгүлөрдүн бул чоң байлык, чоң жетишкендик. Канча убакыт ошол жакта болдуңуз? Балам 1 жашка чыкканга чейин болдум. Эми кайсыл жакка барасың? 18 жаш. Мен окуу Москвада бүтүп калдым да. Москвадан Кыргызстанга келгенде эле аз эле 1-3 ай жүргөндөн кийин эле уже турмушка чыктым да. Эч жакты эле билбейм. Анан түз эле үйгө баргам 1 жашка чейин ошол үйдөгүлөр жардам берип балам чоңойттум да. Анан кийин шаарга кетип ошол жакта ага чейин деле шаарга көчүп баргандан кийин деле жумуштарым чыкканда ал жака алып барып таштап алар карап турат эле ошол жардам берип бала чоңойду да. Азыр мен сизди аябай жакшы түшүнөтөм да. Негизи ушундай учурда болгондо деле адам көп нерсени ойлонот го. Балага жалаяк керек, кийинтиш керек, ичинтиш керек. Бул жерде көп нерсенин ролун ойноп кетет да. Эми болот, сөзсүз түрдө болот. Ошол убакта эле баягы өзүм аракетчил окшойт элем. Кичинекей бир бизнестерди ача коюп, кичинекей шаарга барып эле бир салонду арендага алганмын. Мастерлерди алып келип иштетип, өзүм кичинекей балам эмеге жаткырып коюп ал жакты өзүм жууп тазалапчы жаңы алып алып ошондой күндөр менен чоңойтту да. Эми бул мен эле эмес, баягы кыйынчылык башынан өткөн адам ушундай кыйынчылыктар менен сөзсүз өтөт.
анан бизнес эле отуруп алып эле бизнес кыла бербейсиң го, ушундай кыйынчылыктардын арты менен. Ошондой кылып ушундай бизнестер менен эме болдум да, анан мен өзүм ар жагыман баягы эмеге зарплатага ушул убакка чейин эч иштебедим да. Ушундай бир башкача менде күчтү, башкача кылып чоң жумуштар жасап чыгаргым келет болчу. Сөз кыйынчылыктар болду. Айтса дагы көп ойлойм, айтсачы. Кыйынчылыктар болду, бирок жараткан эч мени таштабады да. Өкүнгөн учурлар болдубу? Көп болду. Өтө көп болду. Бирок ар бир ошо өкүнгөн жерден мен ушундай кылбашым керек экен деп сабак алып калдым да. Анан азыр өкүнбөйм, эми өкүнгөн ошол убактарда турамес кылып койдум деп өкүнгөн учурлар болду. Көп болду. Көбүнчө мен өзүм ак көңүл, баягы ачык кызмын да. Ошол жагынан көп жабыркадым. Дароо элге айтып салып э мындай ачык нерселердичи. Оюмда мен баягы эрке болуп чоңойгон үчүн деле эркебим, түшүнбөйм да же эркебимби кандайын билбейм, элге деле мен ошондоймун да. Бардык нерсени ачык ачык же эми токтоло баштадымбы, кандай болду билбейм, бирок ошол жактарымдагы, бирок ошол нерселердин арты менен чоңоет экенсиң. Жөн эле жүрө берсең, жөн эле жүрө берет экенсиң. Наоборот, ушу катачылыктарды кылып, ошонун үстүнөн ушул жерде тура эмес кылыпмын деп оңдоп кетсең, ошондо баягы жакшы жака экен да. Балаңызды жашырып келдиңиз, анан 2 ай мурун мен билишимче айттыңыз аны маекте. Анан ошондон кийин көпчүлүгү жазыштыбы сизге? Көбүнчө эме болду. Разычылык дейм да, мындай суктануу иретинде молодец деген колдогон эме көп жазышты. Ушунчалык ыраазы болуп, прям башкача ыраазы болдум ал үчүн. Анан эме болдум. Мен кыйналып атам балдар менен, сен кантип ошол нерселерди көтөрүп чыктың? Ажырашкандан кийин мен азыр күйөөмдү эстеп депрессияга түшүп кеттим. 2 бала, 3 бала, 5 бала менен мен мында карызым бар тегиндей деген айымдар дагы көп болду да. Негизи тагдыр ошондой болот экен да. Сабак эле алып коюшубуз керек экен. Анан биз курунабызга көп алдырбай эле коюшубуз керек экен. Эгерде баягы тиги мынти, бул мынти, биз кыргызда көбүрөөк го, ошо ажырашуулар көп болот э. Анан кайненем менен келише албадым, тигинтим мынтим деп өзү баардык адам тилин тапса болот экен. Баардык адамга кудай үчүн эле, ыраазычылык үчүн эле кызмат кылса, кайнене кайнатага да, менин оюм. Кайнене кайнатадан күтпөй, качан ушу мактайт, качан көйнөк алып берет, качан мени колдойт деп эле жараткан ыраазычылыгын кызмат кылсак, бизге жараткан берет. Кайненем, кайнене кылбаса деле, эми ал деле колунан келишинче кылса керек, мен билбейм. Мен 10 ай эле жашадым, мен бул жактан эчтекени айта албайм. Бирок мен ушул жашыма келип бардык нерсени жаратканын ыраазычылыгы үчүн. Күйөөбүздү тим эле менчиктеп алабыз го, менин күйөөм, сен эмне мынтиң тигинтиң деле. Ал деле жараткандын ыраазычылыгы үчүн жакшы көрүп, сүйүп, аны мээрим, баягы аялдык милдетибизди аткарып коюу лекен да өзүчү. Анан биз болбой эле турмушка чыгып алып, биз тияка ашышыбыз керек, биз мынтишибиз керек, тигинтишибиз керек, эл эмне дейт деп калат экенбиз. Азыр эми сөзүңүздө кайнене темасын козгоп кетпедикпи? Анан ошол учурда кайнене менен сиздин мамилеңиз кандай болчу? Мен эң кичине 11 тууган эң кичине баласына турмушка чыкканмын. 11 тууган? 11 тууган эң кичинеси. Анан мен кичинекей кызымын да, кайнене кайнатам ошолор мени аябай колдоду да, балам балам, кызым кызым деп турат. Мен аялдын жергесине турмушка чыктым, мен тамак жасасам кайнатам эмеге от жагып берип турчу. Эгер мен ошол жерден бирдекени айтам, чын жүрөөңөрдөн кааласачы, ошол сөздөрдүчү укпаш керек экен. Жүрөккө жакын кабыл албай эле жашоону улантып кете берсе болот экен. Биз тиги мынтти анан мен мынтип калабамбы, мынтти дейт го, турмушта ушул нерсе болбойт экен. Эгер ким чын жүрөөңөн кааласа жашагандычы. Мисалы үчүн күйөөм менен депрессияга түшүп атам, кайненем айынан, кайнежем айынан дегендер болот го, ал нерсеге тарынып үйлөнбөсүнүн кереги жок деп айтмакмын. Ошол учурда эл эмне дейт деген нерсе болдубу сизде? Мындай өзүңүздү жеңелеген учурлар? Негизи эле кыз киши өзүнө каалап өрөт го бардык нерсеничи. Мен ойлоно элек деле ал нерселерди уже угасың да, жашабай калыптыр дегенчи. Бирок мен негедирчи ички жан дүйнөмдө бир аалам бар да, мен ошол жан дүйнөм менен эле жашай беремин да. Эл эмне деди, кандай болду эмес.
мындай элдин сөзүн жүрөккө жакын албай үйрөнүп алганмынбы же ошондуктан эч бир мага мен көңүл бурган жокмун да. Мен ажырашты деп айтабы, мен тигинти деп айтабы эмес. Мен түз эле жараткан менен эле сүйлөшөм. Мен бирөөгө зыяным тийбей атабы, пайдам кайсыл жагыман тийип атат, ошону кылып атамбы болду. Ошол учурда сизде эми стресс, депрессия деген нерселер болду да сөзсүз. Анан ошол учурдан кантип чыктыңыз? Азыр мен сиздин көз карашыңызда стрессте, депрессияда эмесминби? Же барбы анчамча? Анчалык эмес. Бирок бар деп ойлойсуз. Болушу мүмкүн. Мен өзүм мындай карап көрсөм, мындай эле нерсе да. Азыркы көз карашым мененчи. Бирок мен жүрөгүм аябай баягы бөлүп-бөлүп салган ал учурларчы. Ошондуктан стресс, депрессиядан балам, жараткан ата-энем, бир туугандарым менен жакындарым эле. А так жүрөгүмү оорутуп, ошол нерсе түрткү болгон нерселер көп болду. Чыктымбы, чыкпадымбы билбейм, азыр Кудайга шүгүр бактылуумун. Азыркы жашоомо канааттандырам, калганын жараткандан. Ушунча жыл балаңызды жашырдыңыз, 11 жыл э? Эл дагы аябай шок болду. Көрүүчүлөр бардыгы. Анан алар деле куту чыккан болуш керек. Эмнеге жашырды? Ушул суроонун жообун биздин көрүүчүлөргө. Балам чоңоюп калды ужечи. Ошол учурда бир 2-3 жаш болуп калса керек, точно билбейм, эсептеген эле жокмун. Балама баягы класс чоңоюп калды да, классташтары бар. Балама сөз тийип калбасын дедим да. Элдин мүмкүн иши деле болбойттур эле, бирок өзүм ошондо жан дүйнөм кабыл алыппын да, жаралуу жан дүйнөм менен сен апаң ушундай болгон деп балама сөз тийип калбасын, балам ыйлап калбасын, балам ошол мен кабылдым, ошол жашоого балам кабылбасын элдин сөзүнө деп баламды баягы энелик мээрим менен калкаладым десем болот да. Ошон үчүн мен ачыкка чыгарган жокмун. Ар бир комментарийди балам чоңоюп калды да, тем более азыр интервьюгө чыгат, комментарий уже чоң жегет, комментарийлерди окуп калышы мүмкүн. Мүмкүн болсо жакшы гана сөздөрдү окуса дейт болчумун. Мен бир калгом жан дүйнөмдөгү азыр ушул. Негизи эне бала үчүн бардыгын кылат да. Мейли ата орун ата, эне өзүнүн ордун белгизет. Анан ошол баары бир, бирок бала үчүн атанын да тарбиясы керек да. Мындай экен да, кээ биркилер атасы жок деле чоңоюп атпайбы турабы, кичинекейинен мүмкүн кайтыш болуп кетет. Жараткан ар бир инсанды жаратар да, тагдыр менен экен да. Кээ бир адамдар ушунчалык күчтүү же болбосо жаратканга жакын болуш үчүн мүмкүн ошондой тагдыр береттир. Баардыгыбыз эле телегебиз, сегиз ата энебиз бар эмес, бизго ар түрдүү тагдыр бар го. Демек менин баламдын тагдырына ошентип жараткан да, тагдыры менен мен аны кабыл алам. Жашоодо деле айтылышы мүмкүн го. Мисалы балаң чоңоюп келатат, эми бир адам жалгыз жүрбөш керек, аял киши депчи, турмушка чыгышым керек деп, да төрөшүм керек, жалгыз жүрбөшүм керек деп. Мен кээде өзүм деле баягы ушундай сонун мезгилимде аябай жалгыз жүрөмбү деген ойлор келет да. Ойлонуп каласыз. Кээде чарчайсың да, ошондой бир мындай сен үчүн эме кылган адам болсо депчи. Жумуштан барганда баары жан дүйнөңдө аябай керек го, жараткан ушинтип жараткан бизди. Кээде өзүм дагы ошентип ойлонуп калам, бирок убакыт сааты менен болот деп. Анан ушул жерден тарта сура кетейинчи, жүрөгүңүздө сиз жактырган мырза барбы? Бар. Чыгармачылык чөйрөдөнбү балким сиз сыяктуу? Жок, чыгармачылык чөйрөдө эмес. Эми иштейт го, госслужбада, мамлекеттик эмеде иштейт. Жакшы адам. Бир топ жашоо десем. Аны убакыт саат келгенде дагы буюрса эме кылабыз. Демек жакшы жаңылык менен буюрса бөлүшүп каласыз э? Жакынкы күндөрү деп ойлойм. Быйыл буюрса Эрлан Талайбеков агабыз орозодо бата берсе батасын берген болчу үйдө эми айтып барганда, жарамазан айтып барганда, караңыз батаңызды эмеси болуп калбасын десем ишене бер, мен батама деген болчу. Же мурунта эле сөз салып жүрчү эле? Жок, мени тааныбайт деле экен. Эми жана видеону көргөмүн дейт. Кайсы видеону ошондо? Жанагы мен гаилер менен болгон учурдачы. Буга чейин интервьюда да айткам, Кудай сактасын ушундай кыздын күйөөсү ким болду экен деп коегом дейт да.
Анан азыр өзү Кудайдын кутту күндө калын сурайт, сүйүүсүн арнайт. Ошол. Анан кийин мага мындай өзүн жашоосу мен болуп мага майни деле бербей, мындай болбойт го, эми бирөө мен ишин деле жок го, жакшы көрүү сезим болбосочу, ошентип эле жүргөн экен. Кийин таанышкандан кийин ошентип айтып калып атпайбы, мен ошентип эми сен таарынба, бирок деп кийин ошентип айтып калып атат да, э. Ошентип эми да деп жакшы жигит билбейм, Кудайдын айткандай болот. Калганын жараткандан прям жан дүйнөм бүт бардыгын түшүнүп эме кылат да, мамиле кылат. Балаңыз кандай негизи? Балам күйүмдүү, чаракер, өтө жоопкерчиликтүү бала. Өтө жоопкерчиликтүү. Бирдекени айтты, ошол сөзүн кылган бала. Менде жок качестволор да. Ошондой бала. Мен байкашымча, сизге эмес, жолдошуңузга көрөк окшошот, э? Ооба. Жок, прям копия өзү. А, ошондойбу? Жолдошуңуздун сапаттары деле ошондой беле? Же өзүңүз тартып калганбы? Характери деле ошо атасына окшош го. Атасына окшош, анан мага окшош кайсыл жагы бар билбейм, мен өзүм көрө албайм да, айта албайм. Бирок мен ошо атасына келбеттери менен атасына окшоштурам. Ким менен сырдашасыз негизи? Балам менен. Болгон жан дүйнөңүздөгү нерселерди балаңызга айтасыз. Мурда балама ыйлаганын көрсөтпөйт болчум да, кээде жөн эле ыйлагым келет да. Анан кээде балам айтып деле ушундай болуп атат деп ыйлап кое берем да. Ушу акыркы убактарда ушундай болуп калдым. Сонун турмушка чыгышым керек ошентип калдым. Бардык сырымды жолдошума айтып дейсиби? Ошого ыйлап чыгып жаш баланы кыйнабай. Быйыл турмушка чыгайын буюрса деп ниет кылып атам. Буюрса, буюрса, жакшы жаңылыктарыңыз көп болсун. Биз да ага көлөлү. Анан балаңызга ыйлап айтып калып атпайсызбы? Ошол учурда ал кандай кабыл алат? Мындай эмне деп айтат? Эмне болуп атасың? Эмне болуп атасың? Эмне ыйлап атасың деп беркеңиз деп турмуп кармап туруп өйүп кой. Ошол эми көп деле ыйлабайм. Кээде мындай ошол бугулуп калат окшойм деп калам да ошо. Анан чыгармачылык жаатында кандай жаңылыктарыңыз болуп атат? Эми убакыт келди да. Мен ошентип өзүм ойлодум да. Мен буга чейин баягы жан дүйнөмдө элге таарынып өрүптүрмүн да, таарынып ушунчу эмне мени жаман көрүшөт, эмнеге мындай болду, мени кечирип коюшса болот го депчи. Анан жумуштарым эми болуп чыгармачылыкка деле өзүм көңүлүм жок болду да. Азыр эми бүт бардык нерсени эме кылып, анан бардык жактан колдоо болуп, өзүм да убактым кенен болуп, балам чоңойгуп, эми чыгармачылыкка Кудай буюрса жакшы бир эмемди, кызматымды көрсөтөйүн деп ниет кылып атам. Ким элди мени мен кылган, алтынай кылган баягы эл да, жараткан эл биринчи жараткан, андан кийин эл, анан өзүң баягы аракетиң. Аракет деле мен эчтеке аракет деле кылбадым да, почему так? Өздөрүлө болду да. Жашоомдочу мен бирдекени алыш керек болсом деле мага башкача келет да. Жөн эле келип калат да. Ошентсеңиз мындай ошондуктан бардык нерсе бул жараткандан. Ушул маегибиздин акырына да жетип келдик. Сизге ыраазычылык билдиребиз, алтындай убактыңызды бөлүп ушундай биздин эфирге келип бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз, аман болуңуз, оорубаңыз. Азыр көргөндөй, телефон артында көргөндөй ар дайым жаркылдап эле жүрө бериңиз. Чоң рахмат сиздерге дагы. Дайыма элим менен көпүрөм, мага сиздер болуп келесиздер да. Ушунчалык чын жүрөгүмөн сиздерге дагы ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат. Улуңуздун да өмүр узун болсун. Буюрса кыргыздын керегине жараган мыкты тарыхта аты калган инсандардын катарын толуктасын деген ишеничтемин. Бар болуңуздар, оорубаңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен сиздер менен коштошом. Кийинки маектерден, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө жакшы алыңыздар.